Ассалому алейкум, Алга Медиа каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Бүгүн биз сиздерге ушундай отургучтардын, столдордун бааларын билип беребиз. Адрес азыр Ош шаарында, Вещевой рынокто. Сиздерге бүгүн көрсөтүп беребиз. Каналды колдоп, лайк басып, комментарий жазганды унутпаңыздар. Биринчи ушул кара столдордон баштайлы. Баасын бир айтып койсоңуз. Баасы 5000 сом. 5000 сом, баардык комплекти менен, э? Стол боюнча. Анаусы 3700 сом. Бул 3700 сом экен, ценасы жазылган экен, комплект общий дейт. Наркы жабан 2500 сом экен, бооз турган кооз. Мына столуңузчу, чай иче турган стол экен эка? 6700 сом, столдору менен. Дагы бул жакта бар экен, 7700 сом дейт, туугандар, ушундай кооз столдору менен экен. Мына бул жакта мектеп парталары бар экен го, ака, канчадан булар? Бул деле 5000 сом. Булар агы дагы 5000 сомбу? Жок, анысы 2500. Бул 2500 сом, бул 5000 сом экен. Мына отургучтарыңызчы? Булар 500 сомдон. Бул жакта чоң мебель бар экен, жабан гарнитура канча сом, эка? Ушул общий 65 000 экен. Мына отургуччу же бул отдельнобу? 12 штугу менен 65 000 сом экен, туугандар, ушул өзү эле. Жана бул жакта парталар бар экен, 2500 сом дейт. Ошондо ушунусу менен 2500? Жок, ушул. А, бул өзү элеби? Өзү 2500 сом. Мыначы, отура турган, 2000 сом. китеп коюп сабак кыла турган 2000 сом экен, туугандар. Жана бул жактан айтып кетсек, ушул көк мебель канча сом экен? Өзү 14 000 сом экен. Бул жанакы баягындай чыгып, кайра кире турган экен. Мына чоң столуңуз, партаңыз канча сом? 3300. Ака, бул мебелдер сиздерге каяктан келет? Өзүбүздүн эле местный. Стол, стулдар Өзбекстандан. Бул чоң, бул деле 12 штук, 40 000 сом экен, туугандар, баасы. Мына дивандарды айтып кетсеңиз, ака, бир. Мунусу 35 000, диваны, шкафы өзүнчө. Диван, шкаф 35 000 сом экен, туугандар. Бул дагы элеби, ака? Мунусу 65 000. Бул 65 000 сом экен, туугандар. Жана бул жакта бирөө калып кетти, ошонун баасын айтып койсоңуз, ака. 14 000 сом. Бул баягындай чыга турган экен, туугандар, эки бөлүп чыга турган, артында немелер, подушкалары менен экен, 14 000 сом. Мына жабаныңыз? 8500. 8500 сом, ушундай ачыла турган жабандары менен экен, туугандар, 8500 сом. Мына ак отургуч, стол, парта канча сом? Бул экөө тең 3700дөн, плюс неме берилет, а? Жок, өзү эле, өзү. А, өзү эле, өзү эле. Мына столдоруңуз канча сомдон? Булар 1000 сом. Булар 1000 сомдон. Жана ушул көчөдөгүлөрдү дагы бир айтып койсоңуз. 3500, а бул 3000 сом. Ушул жердин номериңизди бир айтып койсоңуз. 0550. 0550. 47. 47 27 41. Ушул номерге чалып туруп, байланышып, сатып алсаңыздар болот. Сиздерден кандай кызматтар бар, ака, бул жерде? Доставкасы бар, шаар боюнча бесплатно. Шаар боюнча. Региондоргочу, айылдарга? Айылдарга 50-50. Айылдарга 50-50, платный болот экен. Жана баягындай сиздерде ошол жака алып барып Ооба, куруп беребиз. куруп бериш кызматтары бар экен, куруп бериш кызматтары бар экен. Шашылыңыздар, туугандар, ушул номерге чалыңыздар. Ишиңизге ийгилик, ака, рахмат.